Mandoo taŋdar menen урматтуу телегөрүүчүлөр. Бүгүн сиздерди Адеми Арт кийимдер дүйнөсүнө саякатка чакырам. Сиздерди бизде кандай улуттук кийимдер бар, ошолор менен тааныштырып кетейин деп атам. Бизде мына кыз узатууга ылайыктуу ушундай жашынакай көйнөктөр бар, оюулары менен, белдемчиси менен. Бул белдемчиси менен чогу кийсе болот, өзүнчө дагы кийсе болот да. Мындай жашынакай кооз көйнөктөр бар. Оюулары салынган. Андан сырткары мындай бизде кемсел белдемчилер бар. Бул белдемчилер шырылган. Шырылып оюу салынгандагы мындай жибектер менен кооздолгон белдемчи кемселдер. Бул кемсели менен дагы кийсе болот. Өзүнчө дагы белдемчини өзүн дагы кийсе болот да. Бул белдемчи бели кийиз, бул жагы жибек, жибектин үстүнө кийиз басылып жасалган жашынакай жеңил белдемчилер аябай кооз болот. Азыр манекенге кийгизип көргөзүп берейин силерге. Чүптүр тагып алса аябай кооз болуп калат. Бул белдемчилерди жөнөкөй эле бир көйнөк болсо, үстүнө кооздоп кийип тойлорго кийсе болот, конокко кийсе болот, жумушка кийсе болот. Себеби дегенде суук башталды, бул ногу белиндеги кийизи бизге жылуулук берет, а бул жактагы жибеги болсо сулуулук берет. Жибектен шырылып тигилген чапандар бар, кыска чапандар. Буларды юбка, шымдар менен кийсе болот, узун көйнөктөрдүн үстүнөн кийип алса болот. Кооздолуп мындай жибектер менен басылып тигилген шырылган чапандар. Эркек кишилерге арналган мындай кемселдер бар. Бул кемселдерди жумушта иштеген офисный жумушчулар да кийсе болот. Ак көйнөктүн үстүнөн кийип алса строгий көрүнүп жакшы жылуулук дагы берет. Бул кемсел натуральный хыбы материалдан тигилген. Ичи кебез. Ортосуна подклады дагы ошол кебезден коюлуп шырылып тигилген материалдар. Бул эркектердин чапаны, бул дагы хыбы материалдан шырылып тигилген. Бунун узундугу пиджакты жабат да, пиджактын үстүнөн кийсе болот, же пиджактын ордуна кийсе болот. Офисный, строгий стиль катары кийгени чапандар. Мынакей ичтери мындай аккуратный. Бун дагы көйнөктүн үстүнөн, же свитердин үстүнөн, же пиджактын үстүнөн кийгенге болот. Мындай чапандарды сыйлуу кудагыйларга сарпай кылып, же болбосо тойлорго кооз кылып кийип барганга аябай жакшы. Бул жибектен жана кийизден жасалган заманбап кемсел деп койсок болот. Азыркы күндүн талабына ылайыкталган. Мына бизде азыр күз болуп калды, мына суукта азыр көйнөктөрдүн үстүнөн кийип алганга абдан жылуулук берет жана монтип кийгенде сонун болуп кооздук берип турат да басканда. Мынтип манекенге кийгизип көргөзөйүн. Бунун жибеги Индиядан алып келинген. Индиядан алып келип биздин өзүбүздүн эле жүндөн үстүнө басылып туруп мынтип чыгат да ысык суу менен. Ошентип жабыштырылып чыккан. Анан үстүнөн дагы бир сыйра жибек басылган. Бул жууганда эч нерсе болбойт, отурбайт. Ушул эле моюнча калат. Муну жашынакай кылып кийсеңиздер болот. Бул кемселдерди дагы тойлорго, күнүмдүк жашоодо кийгенге абдан кооз жана ыңгайлуу, жылуу. Бул көйнөктөр дагы көбүнчөбүздө жанагы комуз ойногон кыздарыбыз, ырчы кыздарыбыз көбүнчө ушундай заказ берет. Бул оюулар кол сайма менен сайылган оюулар, биягы жибек басылган. Бул болсо Индиянын шифону менен комбинация болуп тигилген модель. Бул белдемчи биздин илгерки апаларыбыздан калган бизге чоң мурас деп айтып кетсем болот да. Бул белдемчини көбүнчө апасы кызына берген да, кызы төрөгөндө белин бекем бууп жүрсүн деп ушул белдемчини апасы кызына берген.
Азыркы жашоодо эми бул белдемчинин салттуу түрү, заманбап түрлөрү көбөйүп кетти. Көбүнчө азыр бизде белдемчилерди жаш кыздар, келиндер кийишет. Көбүнчө кооздук үчүн дагы кийишет жана жылуулук үчүн дагы кийишет. Бул белдемчи болсо салттуу белдемчи. Мындай белдемчини көбүнчө апаларыбыз кийет. Мен өзүмдө да ушундай белдемчи бар кийем. Кооздук дагы берет, белди жакшы кармайт. Өзүмүн үстүндөгү турган белдемчини айтып кетсем, бул заманбап белдемчи, шырылып тигилген, индийский жибектен шырылып тигилген. Бул белдемчини мен көбүнчө күндүк жашоого кием, себеби белди кармайт, тыкан жүрөсүң. Анын үстүнөн мындай кылып туруп жилетти дагы тигип алгам да, бул дагы биринчиден жылуулук берет, экинчиден бул дагы мындай байлагыч менен белди кармайт да. Алгачкы эле өзүбүздүн ушул жумушубузду баштаганда улуттук кийимдер студиясын ачканда алгачкы эле Москвага выставкага барганбыз да. Москвага выставкага барганда ушул именно ушул оюу салынган биздин шырылган чапандарыбыз, кемселдерибиз аябай кызыгуу болгондо ошо Москвичтер тарабынан дагы ал жакта биздин мекендештерибиз көп экен, мекендештерибиз аябай кызыккан. Вячеслав Зайцев деген белгилүү дизайнер бар, билесиңер, ал киши дагы келип аябай жакшы экен деп мактап кеткен да. Анан ошондон улам биз өзүбүз дагы сыймыктанып калдык да, ушул биздин улуттук кийимдер ушунчалык кооздугуна, ушунчалык чоң тарыхы бар экендигинечи. Андан дагы көбүрөөк ушулга басым жасап, ушул бизге ушул ата бабаларыбыздан белек болуп калган ушул мурасты аздектейлик. Ушуну ушул күнүмдүк жашоого кийген кийимдерибизге түшүрөлүк, оюуларын, ошо кол саймаларын түшүрөлүк, ушуну барктайлык дагы, ошо келечек муундарыбызга жакшынакай кылып өткөрүп берелик деген максатты алдыбызга койдук да. Ошону мынакей 4-5 жылдан бери көздөп келе жатабыз. Ушул биздин ата бабаларыбыздан келген белекти жакшынакай кылып аздектеп кийелик, барктайлык жана элдерге дагы ушуну жасап берелик, алар дагы кийишсин. Себеби ар ким эле өзүнүн ушул улуттук кийимин кийгиси келет, ошону барктагысы келет, ошону башка дүйнө жүзүнө көргөзгүсү келет. Мен ушундай кооз улуттук кийимдерибиз бар биздин депчи.